Дагы чогуу күзөтөбүз. Урматтуу улак сүйүүчү палбандар, агалар, инилер, Сүймөш балбан легендарлуу чабкарда Полоттун атында төбөгө чыгарды. Төбөгө чыгаргандан кийин Замиринибиз таштап берди. Ошол жерде эле заматта биз Сүймөш балбандан интервью алганга чейин Мукар палбан мынакей чыгарып кетип атат. Биздин жаш палбандарыбыздын бири Акылбек балбан жетелеп баратат. Мукар балбан эмнеге чыгарып барды десеңиздер, туугандар, тогуз карыга чыгарып баратат мынакей. Машалла, машалла, көз тийбесин. Бирок кимдин атында экенин мен анык биле албадым, ал үчүн кечирим сурайм. Мукар палбан тогуз карага чыгарды, машалла. Акылбек палбан жетелеп келип атыр. Мукар палбан. 5000 сом кыргыз акчасынан. Мукар палбан келди. 50 000 сом өзбек акчасынан. Токтоп тургула. Балбан, токтоп тур. Жерге түштүбү? Жерден ал, Жерден алдыңарбы? Болду, мынакей. Той эгеси Дүйшөн эке келип судья эсептеп атат. Балбан, Молодец, Мукар. ат кимдики? Жерге түшөйбү? Акылбек. Өзүнөн сүйлөтүп коем. А, ассалам алейкум, кандай укам, байгеңиз куту болсун. Кандай болду? Жакшы. Мен жетишпей калдым бияктан. Сүймөштөн эметкичечи, капа болбойсуң, э, укам? Той кандай болуп атат? Бөбекке айланды. Жакшы, байгең берекелүү болсун, укам, ишиңе ийгилик, билегиңен күч.